Бир соткада 376 кишиден коронавирус табылып, 386 бейтап айыгып чыкты. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги кабарлады. Маалыматка ылайык, элде жуктургандардын көбү дагы деле Бишкек менен Чүй облусунда. Жаңы жуктургандар Бишкек шаарында 238, Ош шаарында 17, Чүй облусунда 66, Ош облусунда 14, Талас облусунда 4, Нарын облусунда 5, Ысык Көл облусунда 21, Жалал-Абад облусунда 9, Баткен облусунда 2 учур катталды. Ушуну менен өлкөдө коронавирус жуктургандардын жалпы саны 103583 жетти. Бир сутка ичинде 8 бейтап коронавирустан көз жумду. Алар Бишкек менен Чүйдөн 3, Ысык Көл менен Нарын облустарынан бирден бейтап. Өлүм учурларынын жалпы саны муну менен 1781 жетти. Азыркы учурда 1614 киши ооруканада дарыланып жатканы айтылды. Президент Садыр Жапаров 27, 28, 29 майда иш сапары менен Баткен жана Ош облустарын кыдырат. Бул тууралуу президенттин басмасөз кызматы билдирет. Мамлекет башчысы чегера айылдарынын тургундары менен жолугушуп, мамлекеттик чегера тиркелерин делимитациялоо жана демаркациялоо процессин тездетүү максатында кырдаал менен түздөн-түз жеринде таанышат. УКМК Бишкек шаарынын мурдагы мэри Азиз Сурахматовду коррупция жана мыйзамсыз байуу фактысы боюнча кармаган. Бул тууралуу комитеттин басмасөз кызматы билдирди. Мэрияда жана анын түзүмдүк бөлүмдөрүндө кылмыштарды аныктоо иш-чаралардын алкагында айрым курулуш компанияларынын өкүлдөрүнө элиталык көп кабаттуу турак үйлөрдү куруу үчүн муниципалдык жер тилкелери берилгендиги боюнча коррупциялык жана мыйзамсыз байуу фактылары аныкталган. 2018 жылдан 2020 жылга чейин Борбор калаанын мэрлигин аркалап келген Азиз Сурахматов жана анын кызматкерлери кызмат абалдарынан кыянаттык менен пайдаланып, муниципалитеттен айрым кызмат адамдары жана ири курулуш компанияларынын өкүлдөрү менен коммерциялык имараттарды жана көп кабаттуу турак жайларды курууга муниципалдык жер тиркелерин алуу үчүн туруктуу коррупциялык схема түзүшкөн. Ал эми Сурахматов мыйзамсыз алынган муниципалдык жер тиркелерин мыйзамсыз каттоо максатында анын аффилирленген филиалдарына таандык жана ошондой эле курулуш компанияларынан эрежелерден четтеп курулган объектлерди киргизүүгө кадырын салып, кысым көрсөтүп курулуш компанияларынын өкүлдөрү тарабынан көп кабаттуу объектлерди курууга уруксат алган. Натыйжада экс-мэрдин активдери жана анын жакын туугандарынын кирешелери кескин көбөйүп, болжолу менен 50 миллион АКШ долларына бааланган. 26 майда коррупцияга шектелген Азиз Сурахматов УКМК тарабынан кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда ушул кылмышты жасоого катышкан адамдарды жана алар тарабынан мыйзамсыз алынган мүлктү аныктоого багытталган ыкчам тергөө иш-чаралары жүрүүдө. Бишкек шаарынын жана Чүй облусунун аймагынан электр тармагына ири зыян келтирген майнинг фермалардын мыйзамсыз иш-аракеттери аныкталып, бөгөт коюлду. Бул туурасында УКМКдан кабарлады. Ыкчам тергөө иштери Бишкек шаарынын жана Чүй облусунун аймагынан майнинг ферманы иштетүүгө электр энергиясы мыйзамсыз берилгенин тапты. Андан сырткары электр кубатын керектөөдөн ири пайда таап, андан улам республикалык бюджеттин киреше бөлүгүнө кирбей калган ири өндүрүш ишканаларын аныктады деп айтылат маалыматта. Аталган факт УКМКнын сотко чейинки өндүрүшүнө катталган. Кылмыш ишин алкагында майнинг ферма иштерин уюштуруу үчүн 2000ге жакын жабдуу алынган. Учурда УКМК мыйзамсыз иш-аракеттерге тиешеси бар адамдардын бардыгын аныктоо боюнча иш-чараларды улантууда. Баткенге өзгөчө макам берүү тууралуу мыйзам долбоору бүгүн 27 майда Жогорку Кеңештин биринчи окуусунда каралат. Документти министрлер кабинети даярдаган жана парламенттин тармактык комитетинде колдоо тапкан. Документке ылайык, министрлер кабинетинин Баткен облусундагы өкүлүнүн ыйгарым укуктары көбөйөт. Облуста координациялык кеңеш түзүлүп, атайын салыктык жана инвестициялык режим киргизилет. Соңку Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалда 36 кыргызстандык курман болду. 202 киши жараат алды. 100 ашык үй өрттөлүп, талкаланды. 50 миңден ашык киши үй жайын таштап кетүүгө аргасыз болду. Жаңжалда тажик тараптан 19 адам наут болду. Эки өлкө бул үчүн бири-бирин айыптап, кылмыш ишин козгошту. Министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов дары-дармектин баасынын түшүшүнө таасир этпесе, дарыканаларды кошумча нарк салыгынан бошотуу жеңилдигин алып салууну сунуштады. Бул тууралуу ал 26 майда КНС-тен бошотулган медициналык каражаттардын тизмесин талкуулоо боюнча кеңешмеде билдирди. Маалыматка караганда, өлкөдө салыктык жеңилдиктерден улам бюджеттен жылына 25 миллиард сомго чейин жоготуу болуп жатат. Бирок мындай жеңилдиктер дары-дармек баасынын түшүшүнө таасир берген эмес. Негизги товарлар Россиядан келет, бирок андагы жана бул жердеги баа
жаналарды салыштыра келгенде чоң айырмачылыктар орын алган. Жеткерүүчүлөр жана дарыкана тармагы акча табышат, ал эми карапайым калк кыйналууда. Эгерде КНС төлөөдөн бошотуу баалардын төмөндөшүнө таасир эте албаса, жеңилдиктерди берүү режимин пайдалануунун кажети барбы деген Марипов. Кеңешмеде Марипов КНС-тен бошотулган дары-дармектердин буга чейинки тизмесин жаңылап, анда жашоо үчүн маанилүү болгон дарыларды гана калтырууну тапшырды. Ал эми калган медициналык каражаттарга салык киргизүүнү сунуштаган. Ош шаарындагы базарда эт саткан бир нече касапчы 26 майда лабораториянын этти акысыз текшерүүсүн талап кылып чыгышты. Касапчылардын айтымында мамлекеттик лаборатория бир жылдан бери этти акчага кароодон өткөрүп калган. Лабораториядан уйларга 170 сомдон, койго 84 сомдон акча алып жатышат. Этти кымбат сатып жатасыңар деп эл бизди жаман көрүп жатат. Салыкты кымбаттаткан эт Өзбекстанга чыгып ал да кымбат. Мурун лаборатория акысыз эле текшерчү эле дейт митингге чыккандардын бири. Чогулгандар малдын Тойоттун баасы күн сайын өсүп жатканын, мындай кырдаалда эт багытында иш алып баргандарга жеңилдиктер болуусу керек экенин да билдиришти. Ош шаарында ойдун этинин баасы 460-470 сомдун тегерегинде, ал эми кой эти 500 сомго чейин сатылууда. Ош базарында рейд жүргүзүлүп, натыйжада Кыргызстан жарандарынын 300'ден ашык документи табылды. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык табылган документтерди укук коргоо органдары мамлекеттик каттоо кызматына өткөрүп беришкен. Каттоо кызматы табылгалар бюросу автоматташтырылган маалымат издөө тутумун ишке киргизген. Ал жакка табылган документтер жөнүндө бардык маалыматтар жеткизилет деп айтылат маалыматта. Мамлекеттик каттоо кызматы жоголгон документтерди табып алган адамдарды мекеменин аймактык бөлүмдөрүнө, анын ичинде УНА мамлекеттик мекемесинин бардык филиалдарына өткөрүп берүүгө чакырды. Электр энергиясындагы тартыштык бул азыр эле чыга калган көйгө эмес дейт адистер. 30 жылдан бери эле токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү азайды, карызга алып атабыз деген маселелер болуп келет. Энергетика тармагындагы коррупциялык схемадан улам бул абалга кептелген белгиленген эле. Кыргызстандын улуттук электр тармагы ишканасы элге кайрылып, электр энергиясын үнөмдөөгө чакырды. Себеби күз кыш мезгили электр тармагындагы дефициттен улам катаал болот дешүүдө. Распред компаниялар өздөрү мындай жылга план түзөт да. Ошол планы боюнча мен потребительдин бар мынча. Ошолор мынча-мынча алат деп ошолордун пландарын түзүшкөт да. Значит, эгерде ал лимиттен ашып аткан болсо, ошол планды значит туура эмес кылган да. Ошон үчүн ошолордун өздөрүнүн иштери менен жүргүзүп, ошол планга кириш керек. Андан башка бизде андай республика боюнча веерное отключение деген андай жок, анда азыркы учурда андай жок. Токтогул кесинде суунун көлөмүнүн азайгандыгына байланыштуу Казакстан жана Өзбекстандан товар алмашуу жолу менен электр энергиясын алып жатабыз. Мындан тышкары Бишкек жылуулук борборунда кубаттуулукту көтөрүү башталды. Жайында 150 мегаватт көтөрүлсө, бир жылда 1 миллиард киловатт саат электр энергиясын берет. Үйдөгү турган техника каражаттары атайын класс энергосбережения деп маркировкасы бар, ар бир үйдө колдонуучу техникалар. Ошол класстагы техникалар сатып алуу, кереги жок мезгилде техниканы өчүрүп коюу, бул мисалы эле жана нагревательный прибордор, жана башка тамак бышырчу плиткалар, ошолорду кереги жок убакта пайдаланбаса өчүрүп коюу. Ошондой эле ар бир жаран ушуну колдонсо жалпы мамлекеттик масштабта бул үнөмдөө жакшы эле көрсөткүчкө чыгат. Бул көрүнүшкө нааразычылыгын билдирген тажрыйбалуу адис энергетик Сапар Аргынбаев тарифти көтөрүүдө 4 тарифти киргизип коюшту. Мунун өзү коррупциялык схемага түртөт дейт. Тарифти көтөрүүнүн үзүрүн ортомчу компаниялар көрөрүн белгиледи. Эң кичинекей тариф 74 тыйын деп атпайбы? 50 миллионду 74 тыйынга бөлүп коюп туруп, ошондо киловатттар көбөйөт, көбөйүп кетип туруп, ошол киловаттарды өздөрү уурдап алган киловатт, жетишпеген киловаттарды ошого кошуп иштейт. Ошондой жанагындай тариф бир тариф болсо, анда жашырын жол менен ушундай ыңгайлуу шарт түзүлбөйт. Биздин өлкөдө электр энергиясы башкаларга салыштырмалуу арзан, андыктан энергияны үнөмдөөнү деле калк ойлонушпайт. Тарифти жогорулатса дагы коррупциялык жол менен менчик ишканалар уурдап жатышат. Жакында Беловодскийде майнинг компанияны табылды. Просто нахально. Бывший госчиновниктин короз немесинде предприятиясында, овощехранилищесинде майнинг компания ачып иштеп. Ошол
нахальный счетчиктен сырттары ай сайын 300-400 мин киловаттты урдаваткан. Кармалды, кармалып тұрып, бүгін күгінде ошолды емне қыларын білбей отырса. Энергетика тармағындағы бардық бөліштіруші компаниялар Түндік, Чығыш электр, Жалалабад, Ош электр, электр энергиясын керек төнім белгіленген чекке чейін азайту іштерін активті жүргізері малындалды. Клара Кудайбергенова, Адлет Чокоев, 7-канал, Бишкек.